كي تطمئن الروح بالإيمان. Субханаллах, субханаллах. Ата, iPhone 12ни болгону 1300 долларга сатып алдым. Бирок эмне үчүн? Кулак салың, анда 12 мегапикселдик эки камерасы бар жана секундасына 14 триллион көлөмдүү иш аткара турган A14 Bionic чипи дагы бар. Өтө таң калыштуу, а? Бирок булардын баары сенде бар го. Түшүнбөдүм, эмнени айтып жатасыз? Сени көздөрүң. Эгер инсандын көздөрү камера болгондо, 576 мегапикселдик камера болот эле. Сен айтып жаткан ошол A14 Bionic чипи болсо, инсандын мээсине салыштырганда эч нерсе эмес. Инсан мээси секундасына 10 000 триллион көлөмгө чейин иш аткара алышы мүмкүн. Билесиңби, эң кызыгы эмнеде? Эң кызыгы, сен булардын эч кайсынысына акча төлөбөйсүң. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟